Atamaydın atam tirüm ekenim, atam tarih, atam menin geçegim. Ulum degen sözüңүзгө татыктуу, болуш үчүн жашап өмүр кечемин. Атамайдым, атам тирим экеним. Atam dastan, atam бүтпөс баяным. Atam askam, atam asıl adamım. Atam menin dayanar tombigim. Atarıp akıl surap bararım. Atam dastan, atam бүтпөс баяным. Çoğ atamızın aşımını tutarız. Allah'ın inşallah şükür. Atam uzak yaşasa ken ömürde, degen tilek hırdap durat kömülde. At kötörgüz ırjassam da tatı bas, bizdi nasıl ata keler jönünde. Atam uzak yaşasa ken ömürde, at kötörgüz ırjatsam da tatı bas, bizdi nasıl ata keler jönünde. Atam uzak yaşasa ken ömürde, atam uzak hey yaşasa ken ömürde. Adam gel taşıkla hey. Haydi dur beni bak. Ya vallahi hey. Karağım çoğu tanrım da. Şılt olsun bilen bunlar kızmakta kılıma da olmakta gel. Kadir caylı olsun. Durasın ya. Zirgeken. Hayat sıraya iyi mi oturdun? Delaş vermeni oturamaz. Види не слушайте, кто латта. Жатқан жер жайлы болсын деме, чоңатабыздың. Чоңатабыз bir odar ol otабыз деме. Bir odar ol otабыз.
Gelin. Öderim cevabı. Selamünaleyküm. Öyle koy cildi kavargan da ötkönde 2 milyondan değil mi? 2 milyon verdim. Assalamualaikum. Gel. Selamünaleyküm. İskender onlar geliyor tamam. Anda kutup duraylı mı? Gelse götür durayla. Ha gelse götür durayla. Abdullah. Tartın. Ama var kulukta bir caka basit görünür lazım. Barpıktar söyle. Hadi olur neyse. Onu geliyor İsmet'tir. Gel güzel tuğanda. Ana oğlan Tart kılar. Ana çarça. Ya ait. Bu Neyman'da başbakan dedi. Taraf. Kaç katır. Tura. Öküm bu konuda var. Sular var mı? Var. Sen kanap çocuklar var. Bağışlı çok aksak alınacak. Biraz oturup götür. Valla rütber. Başından başla. Tamam bir Katar oturayla. İlk kez oturayla. Yok deme. Akın Bey olmadan bir tutalım oturlar. Ya Akmat Aka. Kalas Aka ye. Hadi canım Aka. Akın Bey olmadan bir katılır. Bunu birinci tutalım oturlar. Akın Bey olmadan. Birinci tutalım. Törogulda. Değil mi? Tav oldu. Tav oldu bir Aka. Tav oldu bir Aka. Tav oldu bir Aka. Tav oldu ama. Canar oturma. Gel. Geliyorum ya amına Aka. Geliyorum ya amına. Selamünaleyküm. Yol ver dedi. O öyle kadar. Kaçak var al.
Mevlam Bey. Canım, andak size demir abi. Amir Bey. Mangda keşke ittirip düşüyor gelirsin. Buna olacak abi. Kaçıyor sen ne çıkarttın? واقطعنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Оқылған тилаваты Құрандан пайда болған соғыптарды жана бүгінгі қылынып жатқан эксандан пайда болған соғыптарды өткен пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассаламның үй бүлесіне, сахабаларға, табин алым уламаларға, ошондой эле Құранға мұқтаж мархумаларға, ошолордун қатарында өткен ушул Карагул чоң атабыздын жана ошондой эле ушул мархумдун арбагына багыштаган болдук. Кылынган эксандан пайда болгон толук соопто ошол өткөн адамдардын ихсандарын кабыл кылган болсун. Аллах Таала кабырын нурдуу кылсын, жайларын жаннаттан кылсын, жалган дүйнөдө билип билбей кылган кетирген катачылыктарын Аллах Таала кечирген болсун. Намай амал китептерин оң колунан берген болсун. Бейишке ошо эсеп кысапсыз бейишке киргизүүчүлөрдөн кылсын. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасанatan ва кина азабан нар bi rahmatika arhamar rahimin. Bugün bağı panjıra bağı neme turalı bura çoğatalarısın nemesin Karagul çoğatağızın nemesin beri otatken beri otağız hem oşuğu tuğandarız ar nemeden gelip açat barpı, sarpı işi kısa bizim bağış tuğandarımız gelip attır. Uşularda bugün atağızın aşında жақсы sıylap, жақсы primerlerdi gösterip uşular narazı olboy, жақсы geçişine hareket kılayla. Bura şu baldarı suratına geçitten beri şu bökötlükte kanat, dölöş, dastan, uşularga çoğun rahmat. Şu eldin nemesini alıudağı kıyın. Uşular şu öz nemesinin menetler neme kılıp, eldin nemesi de bağış tuğanlarımız dep uşular neme kılıp açat. Uşularga çoğun rahmat. Bugünkü menetler hatta şu жақсы өссün. Tınç aman nemelerdi uzat olayla. Tuğanlarda. Ne söyle tuğan var, nasıl söyle koyduk? Sen daha jandaysın da. Ne diyeceğim? Çoğ atağız, Karagul çoğ atağızın aşı ötküz atağız. Tınç aman ötüp etsin. Tınçlık olsun da. Tumaksılık olsun. Baldarga ham rahmat tekniler hizmet kılmıştı. En güvenli şu tınçlık olsun, sen aman ötküz olalım. Çoğ atağızın aşı tınç aman ötüp etsin. Erten ulağı oladı, şu ulağıdağı tınç aman ötsün, şu yaşlarga rahmat.
ушинтип кызмат кылып, эч өз күчүн аябастан ушу өзүнүн ичинде кылган ушу балдарга рахмат. Дайыма ден соолуктуу болсун, ушу балдар дагы ушу алган жары менен бала чакасы менен тынч аман жакшы бакубат жашоону Аллахым насип эткен болсун. Ушу келгендер ham тынч аман Аллахым жардам берип үйүнө тынч аман ойноп күлүп жетип алсын. Кымбатка сыйлап. Чоң атабыз Карагулдун ашын белгилеп неме болуп атабыз. Жерде туугандарга баарына чоң рахмат, ушунча неме кылып. Şu mərəkəbizdə yaxşı ötkörüb, tönç aman hər kim tilegi maqsadına жеткiriyorsun. Mariam uşu aşını жақсы ötközülalı, meymanlar жақсы uzatıb. Şu ertengi mərəkəbizəm yaxşı ötsün. Şu çalpı tuğanlar tınç bolaylı. Ardayım şu atalarımızı destep, Kur'an düşürüp, mərəkələrdə ötközüp duralar. Майлем тынчылык болсун, заман тынч болсун, ушул кылган ихсандарыбыз бүтү соо тийсин, Карагул чоң атабызга. Ушу туугандарга рахмат, туугандарым бүтү дайым ден соолуктуу болсун. Эч качан жамандык болбосун, дайым жакшылыкта. Ушу тууган урубуз менен чогуу бүтүн жүрөр эле, заманыбыз тынч болсун. Айлыбызда дайым жакшылыктар болсун ака. Жакшылыкта ака-үкө болуп чогулуп жүрөр эле. Рахмат силерге. Рахмат. Şu atabыздын аштагы жакшы өткөсүн, алыстан келген меймандар да жакшы ыраазы болуп кетсин. 2 күндөн бери элдин баары ушул жерде. Элге рахмат ага. Элибиз ар дайым жакшылык болсун, тынчтык болсун. Эртеңки мааракебиз дагы өтө кырсыгы жок, аман эсен өтүп кетсин. Рахмат. Төрт ата боштерinin Karagul ulusunun baldarыбыз. Hem Karagul atабыз жөнүндө абаларыбыздан, чоң аталарыбыздан уккан анча-мынча маалыматтарыбыз бар. Кыскача сиздерге айтып койсок деп чечтик. Мына Karagul атабыз 36 жашында өткөн экен. Ошол üçüncüsü болуп эсептелет. Эми чоң Акынбек абабыз болсо, анан Төрөгүл абабыз, анан Karagul атабыз, анан Табалды атабыз болуп. Ошолордун üçüncüsü biz misалы мындай Кашкатереге барып калсак, бурунку убактарда мына тагам өтүп кетти каландар. Кел о Батырдын балдары деп айтып калат эле. Анан биз жаш маалыбыз кийин сураштырып этсек, анан мындай тарыхы бар экен да кыскача. Мисалы жаңаркы барсам дайыма ажака Кудай кулакка чыгат. О Батырдын балдары келди, келгиле төргөткүлө деп. Көрсө Karagul атабыз эми жашында кичине аратыр киши болуп, Нококон хандыгында барган деген маалыматтар бар. Муну мен өзүбүздүн чоң аталардан угуп жүргөн менен 92-жылы мына Комсомолго ашка барып калдык эле. Неде Пушурман абам бар эле, амалда жашмал. Биз 25-30 аралыгындабыз. Кел кубанч, мынерде Атакул деген абаң бар мына. Ушул Karagulду боштериге чейин билет айтып берет деген, анан ошо кыштын күнү абабыз атчан жүргөн экен. Анан таанышып, ушундай Сарыбулактан келди конок өтсек, аба сизден бир эле сурайын. Ушу Karagul атабыз жөнүндө чамча маалыматтарыңыз барбы десек, балам мен билем деди, чапанчан, төшү ачык. Биз баягы чүмкөнүп, жемпир кийип, свитер кийип алган маал, жаш болсок дагы. 93 экен ошондо, 92-жылы уккам мен. Балам, бир үчүн билем. Ушу силердин чоң атаңар менен, Karagul чоң атаң менен. Нол болуш би жан сарыбабыз каерден болот экен, мен ушул эсимден чыгып калды. Ушу же комсомолдуктар, же Сарке абам балдары билсе керек. Ушул экөө ханга салам берип, бир иштерди чечкени барышкан экен. Кудайархан маалында. Бирок Кудайархандын мезгили эмес, бир 1830-40-жылдар болсо керек эми. Малахандын малдары болсо керек деп өзүбүзчө тарыхтан айтып атабыз. Себеби Karagul атабыздын болжолду 200 жыл, 220 жыл болду деп атабыз. Ошол ханга барганда, бизде айтылып жүрдү, бардык эле угуп жүргөндөр. Ошо ханга салам берип отурганда хан ордунан тура калып учурашкан экен деген маалыматтар бар. Ал кандай деңгээлде чындык экени бизге толук маалымат жетпеди. Анан жаңкы 4 ата боштеринин маалыматтарын мына жерлер бердик, китеп чыгарабыз деп.
Anam biz mı öyüzde tuğanlarımız var, Torakullu avan baldarı menen bizdin Karakuldun baldarından koşa yaşaydı. Avazbay Ukan var. Abdullah'a malumat beremiz de ona, Nurgaz Ökön'e. Munça üylü olduk, munça tütün olduk da. Avazbay aytıp kaldı, men yazıp verdim, men kança oldun sen? 80 tütün olduk, üylengönlerin koşuşuptur. Ana men aytıp kaldım, koysoңçu Avazbay'a, sargulak 80'ge jetpeydi desem, yake, esep deseniz de bir gün mektepte oturup alıp, esep desek 180 tütün ekenmiz. Sargulak. Karakuldan tarqaganda. Oo, yok, arzak 80 başka. Sargulak 180 tütün. Üylengönderdi, koştuk da. Ana ne tez çıktı mı Avazbay? Tuğra hepsini kal. Men seyahatine alıpmın, sizler bir yerden getkensiniz dedi. 250-260 tütün var. 200 yılın içinde Karakula Tağız'ın urpaqları şunça sanğa jetip biz buna. Ama primerine kança ekeni bilmem, men tütününü aytıp atam, şu üylengön balдар 250'ge jetiptir. Emi şu Torakul hava havuzun baldarı baştap koyup, mına ulanıp ayağına çağayın dep kaldı. Kudaga şükür emi. Kaysıl vaqt olsa dağı, o 100 yıl 200 yıl ötken bolsa, Kur'an okup pata kılıp koysa şısılık bolboyt eken. Aksakıllar bağırdı uşunday çeçkende biz de tuğra tapqanmız. Buna ulanıp gelip biz getiydi tavaldı atavыздың baldarından gelip. İşte sizlerdi bugün çakırıp Kur'an okutup pata kılıp koyayım degen oyda sizleri çakırdık. Anan atavız jönünde Karakul atavız jönünde. Noğaylar qanday sözleri oldu, ayıldı otursak bu degen, köçönü koysak bu degen, anlarganan ülgür albay kaldık. Havalarımızın atları da koyulup gitti. Emi şu bizdeki akırkı su olup atadan kustanakalar baştagan. Anan bizim yaşlar içine özgeçölerden batırdın. Ne veri urpakları olsak, şimdi ulaklı bir el dep koyuştu kustanaka. Bu da kalırsa erten gel ulağın görüp kettingizler alamanlılar soğurunu menen. Yaşlarımız kıl demi. Aksakallar koy elden çıkmaylı desek, koy batır olsak biz gözge görünbeyli desip içine özlerince ulak emeği uyuşturup koyuştu. Erten kuda kalırsa gel ulaklı da görüp kettingizler. Kıskaça Karakul atavız jönünde bilgen malumatlarımız şu, biraz yazıp da bergen biz. Abdüllerge, kuda kalırsa kitap çıksa kalganın jalpı jaran jurt okuyuz da. Dağı jol kuş gelipler, bemaral oturup, şaşpay, barlaşıp, söyley turgan bolsa mikrofon açık, kalaganızlar çıkıp söyley, boynunuzda da açanızlar bolar. Kuş gelipler. Malades. Dağır jol kuş gelipler, hurmatly tuğanlar, bir tuğanlar. Azırkı sözdü Aksakal Akınbek avan ballarına bersek, ana şu katarı menen getirsek, tuğanlar ne deyiste? Mına bugün uşu Karakul avabızdın baldarının aşın jep Kur'an okutkan, çoğultkan eken şu Kur'an'ına çoğulup kaldık. İlahim şunday ıntımakçılığız mından da küçösün. Ağa sebepçi özübüz elebiz. Tez şunday tradisiyabızdı o. Salt bolup kaldı, saltыбызды mında жылda ulap duraylı. Mına bugün Sarılak jergesinde Karakul atavыздың mına uruktары, uulları alıstan jakından gelip dasturkan jayıp barыбызды biri-birimiz menen jolukturup oturat. Kançalık adam balası jakın bolup joluguşup tursa, oşonçoluk sezimimiz oygonup biri-birimizge jakındыгыбыз көбүрөөк bolup kalat. Emi biz uşu jerde Bosteri'nin baldarı uşul öröğünde bu janağı kimile emelerdi kuvup çıkkandan keyin kalmaktardı. Birinçilerden bolup uşul öröğünde eylegen ekenbiz. Bu mağanday Bosteri çoğatavız Bekerinden mınanday bir sonun jerdi tanıdığan emez eken. Uşunu şükürdeşimiz gerek. Uşul jerdi, uşu mından aradağı kögörtüp, östürüp, baldarımızdı
Uşu mekençildike mından dağı жақынырақ үйрі көбейтіп, анан біздің тегерегіміздегі башқа ұлттар менен біз дайыма жақын болушубуз керек. Анан бүгін мантип өзүбүзчө аш бергенде мындан ары менин сунушум. Ушу биздин кошуна туугандарды деле бир столго чакырып, ошолор көрсүн. Биз алар менен эч качан бөлүнбөйбүз. Канчалык алар менен бир болсок, ошончолук биз күчтүү болобуз. Мына ошондуктан мен айтар элем, ушу элибиз Кыргызстандын жалпы эли. Канчалык бир болсок, ушул өрөөндүн эли канчалык бир болсок, ошончолук өнүгүүбүз, өсүүбүз, балдардын дагы келечеги ошончолук көп болот. Ошончолук асты келечеги жакшы болот. Эми туугандар, мына бүгүн ушу Карагыл атабыздын балдарына чоң ыраазычылык билдиргизебиз. Мындай дасторкон жайып, элге аш берип, батабызын алып, Куран окутулуп атканы, Илайым ушу баардык чоң аталарыбызга, остерден таркагандарга баарына тийсин. Эми силерге биз дагы кошо Куран окутуп койгула, ушу биздин Акынбектин балдарынын атынан. Рахмат, рахмат. Мына алып койгула. Амин. Кана амин. Амин. Элибизде, жерибизде тынчтыгы, аманчылык болсун. Элибизде, жерибизде ар бир бала чакаларыбызды бөөдө кырсыктан, аламаттан сактасын. Амин. Келечегибиз кең болсун. Жакшылыкта дайыма жолугайлы. Аман болойлу. Мына аксакалдар кийинки муундарыбызды жетелеп, ушундай жерге көбүрөөк ап келейли. Ошо кийинки муундарды дагы көбүрөөк тартайлы. Жаш балдарды аралаштырайлы. Алар көрсүн. Аларга биздин могу кылып аткан нерсебиз бул тарых болуп калат. Ошо тарыхты алар кийин айтып, бизден дагы күчтүүрөөк болуп калыптан кетсин. Тынччылык болсун, аманчылык болсун. Амин. Алла. Деме, урматтуу туугандар, мына жаштар отурасыздар, эми аяк бияктан көрүп, мында Шултон менен бирибиз таанып отурабыз. Мына Кадыржан акам, билесиздер, Акынбек агам тукумунан областык деңгээлге жеткен киши, азыркы көп мамлекеттик кызматта иштеген киши Назиржан акабыз. Анан Кадыржан акабыз. Азыркы моментте Сузак районундагы Аксакалдар кеңешинин төрагасы. Туугандар, ушундай деген абабыз бар деп туруп, сыймыктанып жүрө бериңиздер, туугандар. Андан кийинки сөз туугандар, табалды агам балдарына берсек. Төрөгүл агам деген, төрөгүл агам балдарына. Assalamu alaikum. Жалпы бос териден тараган урпактар. Мына бир канча жыл мурун шерни Ералы баш болуп бий болгондо. Ушунун үйүндө элдерди чогултуп, кичине пата алып, элден пата алып, биз баштадык эле. Мына ошол айланып, мына бүгүн Карагыл туугандарга келген экен. Ушу Карагыл туугандар дагы мына туугандарды тосуп, шай берип, жакшы сыйлап атат. Ошо сыйлаган немелерине Куда мындан бияка дагы биримдиктүү болсун, келечектүү болсун, балдары өнүп өссүн, кыздары өнүп өссүн, бала чакалы болуп, дайым жакшылыкта болгон болсун. Элибиз менен, журтубуз менен баарыбыз ынтымакта бололу. Жамандык болбосун, дайым жакшылыкта жүргөн бололу. Амин. Анан эми айта турган сөз ушу. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ынтымак болсок бардыгы чечилет. Жакшылыктагы, жамандыктагы баары неме болот. Ушу туугандар, менин айта турган сөзүм ушу. Дайыма ушундай ынтымак болуп, ырыскештүү болуп, жакшы жүргөнгө насип кылсын. Алла баарыбызды бирминдикте бололу. Эч жамандык болбосун. Эми сөз деле мындайда таппай калат экенсиң. Ушу тынч бололу да. Баарыбызга Алла өмүр берсин, ден соолук берсин. Бала чакаларыбыз менен, үй бүлөлөрүбүз менен тынч бололу. Дагы амин. Сөз Эролда. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мына көптөн бери күткөн ушу Карагыл чоң атабыздын бүгүн катын окутат туугандар.
Şu bugünkü kılgan ihsanlarыңар kabul bolsun. Мындан кейін дағы қалыңдашып, туған болып, қатташқанға Алла Таалам нәсіп етсін де барыбызды. Şu Қарағұл туғандардан сілерден Алла разы болған болсын. Мындан кейін дағы біз дағы той беребіз, аш беребіз, шүнтіп қатташайлық, азыр ағам айтып кетті ғой. Бала чағанда ешітпелейлі депші. Ошентіп жамаат менен көп болып қатташайлық да. Барып жат болып кетпейлік. Біз бұшу нәрсені кейінгі мұңға дағы жақсы өткөріп берішіміз керек та. Мұны Сарыбұлақ туғаның болады, Қашқатерек туғаның болады, Жаңғарық туғаның болады депші. Азыр көп емес анша-мұнша адамдар танып айтылады бірокшы. Бұшақта да бағыштар бар десең таң қалады да. Ошон үчүн балдарға айтып, шу аш той болгон сайын сөзсүз кагаз жазайык бири-бирибизгечи. Катташайлык акалар. Бул иш бүтпөйт барычы. 1-2 саат, 3 саат ашып келип, Куран окуп, дуа алып кетсек, ошо кишинин деле эмеси өзүбүздүн бир тууганчылык урматыбыз а. Şu tuğanlardan Allah razı olsun. Amin. Şu Қарағұл ağızdın baldarının okuyan namazları, kılgan dualar var kabul olsun. Ömürleri uzun olsun, yaşaları berekeli olsun. Жақсы күндерде жолушкан Алла Таала насип етсин. Рахмат туғандар. Daha bir şu Қарағұл ağızdan bir neme olgan jeri kичине neme olup boldu. Баягы хандыкты алмаштырган малда Toyçu Batır var ne olganda Toyçu Batırga aytadigan pata aldı. Pata alganda aldı Akınbek tuğandarga alıp bergen pata. Oşonda möөр basıp berseken möөр basıp bastırбай dokumenti жок келе беришиптир да. Келгенден кийин ким барат десе, ошо Қарағұл барат. Қарағұл мен барам деген экен. Ооз. Ошо барып, ошо документти алган дейт. Кел möөр бастырып неме алганда аерде элдерде ел болгондо. Bu barıp möörde jetkire turgan bolsa, Kırgızlar bizde daha bir belakatты çıgarat dep, yüzöngüsüne neme aytı uusuyup algan degen neme söz var da, oşa uusuyup alıp koyganda dagı şu Төрөгүл tuğanыбыз ababız. Oşa Қарағұл ababız. Oşa dokumentти alып kelgen deyt. Карабайсыңар, жалгыз атчан барып, жалгыз келген. Жарлыкты. Құда ошоға өмір берген, мына ошолардан тараған балдар қарағыларшы, қанша үйбіле болып отырабыз. Алардың үкаларының, ағаларының балдары болып, мынерде чоғылып отырабыз. Бәрімізге шу Құда бәрәке берсін. Балдарымызға, қыздарымызға, нерелеріңізге өмір берсін, өмірлер uzun olsun. Gelecekte ergen olsun. Daim ынтымақты olalım. Amin. Allah'a emanet. Кейінгі сөз туғандар табалдыған балдарына беріледі. Ажака келің. Assalamu alaikum, урматтуу туғандар, өйіз бүйден келгендер, су кечіп келгендер, көпірөден өтіп келгендер, тынч болыңыздар, денсаулық болсын, бала чақа тынч болсын, өміріңіздер ұзын болып, ақсақалдарыбыз Алла берген өмірді сүріп, уылдардың урматын көріп, Nevlerden gülkümünün şattığın nasip etip жүріңіздер. Şunun менен birge mına bizden Қарағұл туғандарға рахмат. Қарағұл туғандар öte көп деп мен өзімше божамолдап, менің божамол тура эле чыкты, прогноз кылдым эле да. Көп экен. Қарағұл туғандар ушул өрөөн боюнча биздин туғандардын ичинен көп дегеним ошо мен божамолум тура чыкты деп атам. Ушулар эсен болушсун. Бул туғандарга Алла Таала жакшы жерди берген. Çıkseli, erteminen turseli gün çıgat. Gün çıgaлекте turалы koy. Çavлекейдің qargışına qalbaylı dep erte turuşat buğandar. Anın batırlığın uqtuңар, batırlığı janda jok bulardın. Şındığında, oşondayla hazır kızmatlı işlegenderi de var. Misali, o kişi söylеген kişi, Kuvanoç Azimbayev degen jigit. Jigit deyim de, mayli, jaş bolup жүрөсүн jigit var. Jigit ele oydan? Oşul köp yıl direktör bolup işledi. 20 yıldan aşık bolup işledi. Oşondayla janağı daha bir azamatımız var bolçu, demokrat. Abdış degen demokratımız var ala. O nemege çeyin. Gollandiyaga, Avstriyaga bir jaka barıp kelgen, çet өлкөгө barıp kelgen. Şunda azamatlarımız var. Bir-iki önüle ayttım, ayta turgan sözdörü köp. Oşonun bir şu tuğandarga rahmat, bardığı bul ынтымакчылыктын belgisi eken. Anın üstüne ağzı sorkun çekesinde meyir tögülöt eken tuğandar. Men kiçinekey kezde öýüz büyüz bağışlar kattaşçılı. Anan kayra unutulup kalıp, anan keyin kayra Төрөгүл tuğandarga rahmat, oşonu ulantıp koyuştu. Azamat egen, nары жерге tal sivilizasiyaga jakın da önüge jakın. Oşon üçün birinci baştap. Şularga rahmat esen boluşsun tuğandar. Nары men tagalarım bolat, tınıştın jeni bolam men.
Ошондой эле туугандарга рахмат. Койдуңуз го? Тагаларыңыз мактагыдай да. Дагы убакыт аз болбосо дагы көбүрөөк мактайт эле. Анан эң сонун жер бул жерде. Биягына чыкса жаңагы. Мынау капталын караса мистечи. Ар кандай немелерди, жемиштерди. Наракы ортокко барса, орток туугандар да жаңагын беришет. Жаңагын терип жеп турушат. Демек, жаңакты канчалык жесе, мейлүү адамдар болот. Ушул жерден мейлүү окумуштуу адамдар. Ошон үчүн окумуштуу адамдар да бар. Менин фамилиясы эсимден чыгып калыптыр. Тынч болушун ушулар. Ден соолугу чың болсун, өмүр uzun болсун. Анан туугандар билип коюш керек, жаштар. Биздин багыштар илгертен чыган эл болгон. Бирин эле айтып коеюн, мисалы Көкүм би деген абабыз Ташкентти башкарган киши болгон. Бизден чыккан жерден чыгат экен, азыр деле Кудайга шүгүр. Ордубуз бар. Ошондерге мен сыймыктанган нерсе багыш деген айылыбыз бар. Мына багыш деген айылыбыз бар. Кадимкидей айыл өкмөтүбүз бар. Сыймыктара турган нерселер көп. Туугандар эсен болуңуздар, ден соолугуңдар чың болсун, өмүрүңүздөр uzun болсун. Ушундай ынтымакчылыгыбыз улана берсин, дасторкон чегесинде бири-бирибизге мээрүү төгүлө берсин. Жаштар өнүп өсүшсүн, билимдүү болушсун, эс акылдуу болушсун, ата-энелерине кайрымдуу, жетик адамдардан болсун. Анан эң болбогондо ошо мен неме Акбар ажакаймын, ажыга барып келди, ажыга барыштагы неме экен. Мусулманчылыктын бир парз экен, балдарыбыз ажыга барсын. Акбар ажы. Тынч болуңуздар, ден соолук дасторконуңуздан нан, төрүңүздөн мейман үзүлбөсүн. Урматтуу баатыр туугандарым. Өнүп өсүп, уулдардын урматын көрүп, кыздардын кызматын көрүп, келиндердин ысчайы насип этсин. Мамлекетибиз алга кете берсин. Мына кабарыңыздар болуш керек, былтыркы жылы 24 орунга илбир секирик жасап ийди Кыргызстан. Ушу жанагы президентибиз менен Дзержинский болуп аткан Канчыбек Ташиев тууганыбызды суук көздөн сактасын. Ушу мамлекетибиз дагы алга кетип, Японияга окшогон, Германияга окшогон, Швейцарияга окшогон алдыңкы өлкөлөргө жетип алалык. Ошого чейин биз көрбөсөк дагы биздин муун келечек муундар көрүшсүн. Эсен болуңуздар туугандар, бар болуңуздар. Өнүп өсүңүздөр. Аллаху акбар. Анда урматтуу туугандар, кийинки сөз Барпылык туугандардан келген Эргешев Дөлөтбек ака, сизге сөз берели аксакал. Дөлөтбек ака. Ассаламу алейкум туугандар. Мен Барпыдан келдим. Барпыдан келген, багыштардан делегат болуп келдим. Нерсе? Анан бизем Барпыга барып калган эки ооз айтып коеюн. Кимдир бир окубаса, биз өзү чоң атабыз илгери багыш айыл өкмөтүндө жашаган экен. Анан бай киши болгон экен, батпай кетип анан 3 баласын ушу Барпыга бөлгөн экен. Эң чоңу Төбөй деген баласы Чаңгет Сайдын арагын бөлүп бериптир, өзгөнгө чейин. Анан Чаңгет Сайдын биягын Ожубак деген экинчи баласына бөлүп бериптир. Ал камчынын чоң атасы. 3-чү баласы Чокмор деген мына Беговаттан баштап курортко чейин бөлүп берген экен. Надырбек деген чоң атабыз болгон. Ошол Кудай арканынан кызыл китеп алып койгон экен ошо жерге. Ошону таппай атабыз да. Анан ошо жергиликтүү калк, ошо багыштыкы да. Башкалар кийин анан турмуштун тартуу шартынан келип калгандар да. Бирок ынтымак эле жашап атабыз башка элдер менен. Анан мен айтайын дегеним, бизди атайын чакырдыңар, рахмат. Мына кубанч, мен көптөн бери тааныйм. Анан мунун чоң акасы биздин жездерибиз болот эле. Катташыбыз илгертен бар. Мен Алла шүгүр, мен силерге кубанып атам. Илайым мындан арда силердин тукумуңар өссүн, илимдүү билимдүүлөр көбөйсүн, чыксын, карылар чыксын, анан атактуу адамдар чыксын. Бул жерден мурдатан чыгып жүргөн дагы чыгат, Кудай кааласа. Анан эси жок балдар, кыздар илайым чыкпасын, алар өнүп өспөсүн, жок болсун. Мен силерге сыймыктанам, илайым ынтымагыңар кетпесин, бири-бириңерге мээримдүү болгула, биз менен катташып тургула, биз каныбыз, жаныбыз бир адамбыз. Рахмат. Бошылар болса, жалгыз жаңаатта келген аксакал. Жора ака. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мына эми бүгүн билинип турат, кайсы уруу, кайсы немеден келгенибиз. Багыш элинен, Багыш уруусунан экенбиз. Туугандар. Эми болушунан да чогулуп бир чай ичип отуруш дагы ынтымакчылыктан келип чыгат экен. Ынтымакчылык деген сөз мен баштаганда айтып коеюн. Өткөндө Аксыда неме болуп калды, багыштар жыйыны республика боюнча.
Buna bize Kambarov Abdullah Oblatım sırasından bizi jetektep alıp barıp geldi. Emi qarаңыздар. Kırgızstan'ın her bir bulun burçunan men Oştamın Jallavat Bişkek'temin devesinden her bir töp talas eşleri kaldı bardı geldi. Bir granamız Özbekistan'da bağış tuğanlar da gelip söyledi. Bırak Allah daim yaşanına baylanıştı. Taptakır Özbek bolup kaçtı sözleri dağı. Emi Özbek bilen Kırgız tili jakın düşünüp attık Özbekçe söylese dağı. Bul dağı ıntımaqçılıktın en bir jogorku dengeli dep esepteybiz. Emi mına biz жалғыз жаңақ bağışlar Boçkon'un uruğuyuz. Şu yaktan geldik azizlerime salamdaşıp uçuraşıp keteldi. Mına tinçekensizler Allah'ın bergen jarkırağın jakşaka görende uçuraşıp davamdaşıp oturabız. Bul dele özünçe bir çoğun seymik, çoğun ıntımaqtın biri. Anan mına biz Boçkon atağımыздың атын koyuldu, göçegen emet kalsak, suragan başka urudağılardın söz ol kaldı Boçkon kimele dep. Hem buna aytıp turbasa el bilbey kalat eken. Misal üçün Boçkon kim dese bizim bağışların dele gevrileri bilbey kalışı mümkün. Atı koyulup kalıptır kim dep. Bul kişi Oruslarda ilgeri aytıp gelen söz vardı. Bardık jağынан tarbiyalangan işker adam dep. Boçkon atal şunday adam bolgan. Bul jağı mına Arkangel Jöngöy dep koyatken saydın boyu kış tosu bolgan eken. Jayındası jayloğu nemege çıkıp aşuğa çıkıp narkı toğsural tuğanдар bilen nemetip jüretiken. Kattaşıp, oda söökteşip, dostlaşıp. Giyin gelgenden keyin emi bar adam balası birincisi görgönünü kırat, ikincisi görgönünü kılat degendey. Bazarga түшкөндө gülüp жүрөбүз го. Badırın tartması özü kişi. Nemesi aytatmış, yaşlılığın yaşlıсын tartıp atsa, bizden havalarımız aytatmış. Hey, aldı var sen böyle. Sarısın tartı, bu şöyle kaldı. Emi, oşanda sözden altırak bolalı deyip, bizim Boçkon çoğun atağız barpa, göçüp barıp, elde alıp bar. Oşal jerdegi el menen, biyleri menen baylanışıp, makuldaşıp, dostlaşıp, jer alıp, eldi göçürüp barıp oşal jerde, jer alıp, oşal tuğandardan, eldi dekançılığa üretken adam bolgan eken. Bilesizler, jakınкы күнгө чейин Boçkon arıqta at alıp gelip, azırın boş çıçkan degen neme otup kalıp kaldı. Atı özgörüp kaldı. Bunu aytkanın sebebi, mындай su çıkmagan, kakıragan jer eken. Oşol jerge de arık çaptırıp, eldi dekançılığa üretken adam bolgan. Emi bari toğluktu kılıp, akır yok, biz mal bağalı getel dep, 3 bağıştı, oşol jerge kaltırıp koyan bir yaka gelişken eken. 3 bağış oşundan kalgan eken. 3 bağış degen söz oşundan kalgan söz eken. Anan keyin oşo nemede Aksıda jıyında azı jana aytıp öttüm, Abdullah bizi jetkitep alıp barıp keldi dep. Ынтымакчылыктын эң чоң немесин мен ошол жерде ойлодум. Жана да айтып өттүм да бир айтып коеюн. Эгерде ошол багыштарды ушундай мараке бар. Карагул деген атабызга биз неметип ушу мараке уюштуруп улак берип атабыз. Баргасык ошолор ошо ойдор көчүп келгидей. Бул дагы ынтымакчылыктын бир түрү. Толуктар менен учурашалы, көрөлү кандай адамдар экен, кандай аксакалдары бар экен, кандай жаштары бар экен деп. Улак чабыс улактарды көрүп, неметмек, улак чабыш боюнча туугандар. Dünya жүзү азыр неме көз артып бизге кыргыздар көз тийбесин. Шундай болуп, атка минип, шундай улак чапкан жигиттер ар бир немеде болсо, эң сонун болот эле. Бардык жерде жок мындай чыдамкай, эңишке улакка түшкөн жигиттер деп көз артып келатышат. Көз тийбесин. Эми туугандарым, бардык ошо ынтымакчылыкты атабыз. Мына карасак bağışlar da ар жерде отуруп ташып калган экенбиз. Станция bağış деп коебуз, жалгыз жаңы bağış, бул жак bağışтар болуп, эсептеп отурса көп жерде бар экен. Ынтымакчылык эң жогору болгону жакшы нерсе бул. Ынтымакчылык кимде биздин аксакалдардан. Аксакалдар биз уюшуп, жакшы сүйлөшүп, жаштарды үндөсөк, жаштар бизди ээрчейт. Биз айткан жашты кылат. Анан бир жерден бир туура эмес сүйлөп койсок, анда аксакалдыгыбыз өтпөйт, уруубуздун бирикмеси ажырап калышы мүмкүн. Ошондуктан жаштарга сөздерді айтып отқанымызда, ақыл насаатыбызды айтканда туура сүйлөп, туура кеңеш берсек, жаштар биздики. Мына багыштын аксакалдары, багыштын жаштары деп айтат келишкенде. Мына бүгүн мараке өтүп атат, Карагул абабызга неметип атап, ошол эми балдарына, туугандарына чоң рахмат.
Uşların жасаған ekсандар ушулардын башына саябан болсын. Алла Таалам ушуларга бейишин берсин. Hiç kaçan jamandık uşun uruğuna, Karagul avazının uruğuna. Allah Taala jamandık ırağı kılbay, ırısı geçegen gengiri çaçıp, şunaqa жақшаqa gündürde marekelerini ötkörüp oynayıp önüne jetkirsin. Emi sizlerge çıng densoluk, joluңар şıdır bolsun, joldaşıңар kızır bolsun. Jamandık körbe jaştın üstünde oynayıp jüröberiңizdер. Amin. Allahu ekber. Emina bizden nemeden жалгыз жаңақта boçkan uruğusunun bağışlarının biyi uşul jigit. Kayırlı sözler olsa, işler olsa, uşuğa kayırılsa bizge bardığına jetkirет. Yaşımızga da, karımızga da. Yemeyelim. Sultan bir eko söz söylesen daha. Assalamu alaikum, hurmatlı tuğanlar, жалпы жамаат. Mına bugün Karagul avazının baldары, urpaqtары toptalıp, bağrımızды, başımızды biriktirip, жақшынаqa bir mareke ötkörüp atat. Allah razı olsun barınızlardan. Bundan arı bayağı avam aytkanda 180 tütün bolbo, 10.080 tütün bolunuzlar. Göğüңүздөр, önü ösüңүздөр, bala çakanın daima sıyırmatın görüp, eldi topta uşunday birbirine katlaşıp, sıylaşıp jörüngө Allah Taala barыбызга nasip bolsun. Amin. Allah. Rahmat. Anda tuğanlar keyinki söz mınaka. Neme obla administrasiyada işlеген bizim oşa mına tuğanımız Abdullah Rahmanovичке versek ha? Kollegan төрағасы как раз şu Жаллабат ulusu Bağışlar Qo'munun төрағасы. Assalamu alaikum tuğanlar. Karagulda mikrofon bolbaydan bolgam. Bugün emi толкундоо менен, эргүү менен анчамча ката деле айтып койсок тугандар туура түшүнөт. Эми сүйлөй турган сөз бар да. Биз мындан мына абаларыбыз сүйлөп өттү, бир топ жыл мурда ар көз бер көз менен эле тааныштык болчу, башка жок эле, түшүнүк жок эле. Ким кайсы топтон чыккан, тегибиз ким, каерден келгенбиз деген суроо кайсы жерге барбасаңар да сурайт, туурабы? Бирок ушундай деп айткан деп эле кала берчүбүз. Бирок бизден эмгегибиз бирөөңөр да айтпадыңар. Курсан такам айтат окшотсам сөз менен адашып атам деп отуруп алды. Ушул Курсан такам менен Абдурасыл ака менен эмгеги менен ушул нерсе бажыраңдап күндөй болуп ачылып берди. Курсан така туурабы? Туруп коюңуз, палман деген туруп коюңуз, кана? Ава. Kol çavaylı şavamı. Sözde uşundan başlaş gerek. Negizi. Anan mınanday da söz talaşmayla boturun boldu. Yemi uşul havalarız bar eken Karagul avamın urpaklarına. Buna barına rahatsızlık aytıp tutasınlar. Ben başını deyip tazim etem. Yeralı. Sen altın aytpa kalgan menen ukam. Uşul havalarızın baldары bar eken köp iş-şara uyuşturup sonun bolup kettik. Kudayım bizge oşal günü nöşerlep canımızды tığıp turgan. Bilesiңер be? Mına oşal bizge bereke bergen eken da. Oşentip oturup mına birimiz tanıp bildik. Azı tarıkты jarattık. Emi mına Nurgazi akabız oşal жылдан beri, oşal günden beri birge işlep keletağız. Bir gana silerin astыңарда başımız kıtaral bir ayımız var. Kitemiz emdikçe çıkmaya geleyten. Bir sebepleri var değil mi? Al bolat kuda kalasa. Bu yıl bitet. Buna hazır. Bir ay oldu, Jopkerçik Nurgazi aldı. Tolluk aldı dağı uçukşuğa bata veresin razı hakkında. Yeme ağalar bu yerde Karagul avamın urpaklarına elbette çay verip atat. Bizdi hızzattap, sıylap, Abdullah dedi, usul öğrendin. Barın bilesin. Öküller de apı koysan bolmadı. Bir Kur'an okup geçsin havasına deşip aytkanda ben top geldim. Bu nerse dağı oşa Karagul avamın urpakları kurstuğun belgisi, bilimdүүлүгүнүн belgisi. Жақсы ideya. Mınakey, oşal avamın urpaklarını aytıp öttüңөр, ötüp, göz ötüp ketken balança batır dep. Az gözü tiriler de açı gerek. Oşaların emgegin bağlaşımız gerek. Bizde bağış uğrusunun en güçlü adamı uşu yerde yaşaydı. Teң yerdi, o nerge varıp turup adaşasыңар sizler, barыңар. Argim darganda barıyat, bunda öyle dep. Oşa kişinin tarihini yazıp koygan kişi azı kol çabasыңар, Azimбай Кубанчыка, mına, kol çabayla. Bu kişi matematik, özü matematik. Biz kankının urpakları oturarız bir yerde.
Kankının urpaqtары ар жерде ар кандай уламыш бар екен. Bizde жүрөрөз, эми ушундайды деп. Тияққа барсақ, каерден келгенсің, кайсы топтонсың деп сурайт. Анан ушул нерсенин баарын бириктирдик. Кубанчыка аз материалдарды бере койдук. Кубанчыкамдын жөндөмдүүлүгү бар экен. Ушул болгону 3 барактан Канкынын тарыхын жазып чыкты ушу киши. Канкы деген каяктан келген? Тейишханды билесиңер, Багышты билесиңер, Көкүмбийди билесиңер, болду. Арасындагыларды көп тарыхын билбейсиңер. Мен билбейсиңер деп сурап атсам, жазууларда калбаган да ошон үчүн озек айтылып жүрөт. Биз келип Көкүмбийдин баласы Тейишхан. Тейишханды балдары Аккочкор менен Канкы. Негизги эң чоң уулдары ушулар. Анан кийин Тиеке болгон. Алар Аксыда. Токмокто калмактар ушул кырып атканда кыргызды, батырларын, балдарын. Канка табыз чыккан, Тейишхан атабыз чыккан, Тейишхан атабыз өлгөн. Ошондо Канкынын балдары жетим калат. Кемпири менен башкага токтолбой эле коюн, ушул журт издеп жөнөйт. Келип мына аксылыктарды айтып атпайбы өткөндө эмеке? Кайкыбелдеги Шилбилүү конуш деген. Кайкыбелде жайгашып, Кайкыбелге мен барган эмесмин. Жайлоо бар экен, zoo. Анан кире бериш жер бар экен, как-то баратасы сыяктуу. Ошол жерде жайгашып калган экен урпактары. Балдар, жетим балдар, чыркыраган 5 баласы менен энебиз ошол жерге келип жайгашып калган экен. Анан ошоларды уламыш кылып жазып, Шилбилүү болот, Шыбыл болот, ушундайлардын баарын Кубанчыкам жазып чыкты да. Окуйсуңар. Анан бул нерсени неге айтып атам? Анан ошол жерден Канкынын балдары, жетим балдар биз Ташкент хандыгында болгонбуз деп арык багыш болгон. Канкынын балдары. Семет, Арстанбек, Каржоодо болгон. Мынакей ошолордун дагы 3 баласы бар дейт, аны таппайбыз, ар жерде сурап алып келе атабыз. Пока биз ушу 5 баласын билип, Аксыда Семет менен Арстанбек уулу Чоткара деп коет. Ошолар Аксыга кеткен. Анан кийин Каржоодо ушул жерде калган. Коем мен каяка бармаладым. Анан дагы чоң баласы арык багыш илим издеп, ошо Ташкентте биздин ата бабабыз ушакта болгон деп туруп, анан Ташкент хандыгына барышым керек деп барайтып, анан жолда калган. Үчкөргөн деген биздин жер. Наманган ошол жерде бүт арык авам балдары. Нокенде мындайча айтканда. Мен тарыхчы болсам дагы ушул группа менен иштеп өзүмчө тарыхчы болуп кеттим ушинтип. Көптөрүң асын таа деген тарыхтын баласын билеби деп. Билип алгыла. Бирөө менен сураша кетсек ушинтип отуруп тарых жаралат экен, эсинде калат экен абалар. Анан ошол жерде Каржоодунун балдарыбыз биз. Каржоодунун урпагы келип Боскозу, Молокон, Темир. Темирдин балдары урпактары отурат ушул жерде. Темирдин көп тобун айтпай эле коелу. 5 баласын айтайын. Мына Ожубак, Чокмор, Төбөй, Байдөлөт, Мамбет бир тууган. Мамбет базар карганда. Байдөлөттүн балдары мына Көгөр төрөнүндө. Ожубак, Чокмор, Төбөй булар 3 эле багышпыз деп Жоржага секирип барып алышкан. Бирок аларды түшүрдүк. Себеби алар тарыхтарды жылма-жыл салыштырганда ошол эң активдүү катчылар Искендер абам, Дөөлөт абам отурат. Жок, ушундай болуш керек деп туруп, Темирдин балдары болду. Дагы жал айтам, Ожубак, Чокмор, Төбөй, Байдөлөт бир тууган бир атада, бир энеде, Мамбет. Демек биздин 6-7 атабыз уже бирбиз. Ушундай тарыхтарды билдик, мына бирибиз тааны билдик. Мисалы үчүн биздин дагы кичинекей уруулар бар. Көп нерсе менен иши жок. Молош деген уру бар. Шакеден таркаган. 5 бала на жак бер жагындагы. Знать не знает, знать не хотят, билбейт. Токонун балдары болот. Анан эми бирок бара-бара билет экенбиз алар. Бара-бара бизге ыма кылат экенбиз. Нар жашым өткөндөн да ушундай болуп каласыңбы? Имерилесиң да кандайдыр бир нерсени билбесең, көп жерге барганда мына баларыбыз айтпай өттү. Мустайла туруп калат экенсиң да каяка барарыңды билбей. Демек биздин тарыхчылардын бири ушул биз дайыма мына көз тирүү жаныбызда тура Кубанчыкадан сурансак болду кам деп ар жактан материалды алды, жаратты. Демек ушундай адамдарыбыз баалап жүрүшүбүз керек. Бүгүн мына берге келдик. Атайын мына Жума кенин балдарын карагыла. Мынакей.
Жумакеден атайын би қошыл келді. Өткенде да барған Жумаке авамын тоғынан. Мынакей ошо силерди урматтап сыйлап Шаболот авамын урпактары келип атат. Биз мунун эле билет болсун, мен деле 63-кө чыгып биз баягы батырлар дейм жазып атпайбызбы? Ушу Саркавам бар болчу, Саркавам батыр болчу, Көлмөдө турган, ушу пакет акция Сузакта бар, ошо кишинин колунда болгон. Деп эле даңа жагылып кетчү. Оказывается, биздин батырларыбыз көп экен. Саркавам тууралуу сөз жок. Саркавамдын тарыхы да бар. Саркавамы чындыгында ошол кишинин салымы ушул Байдөлөттүн балдары болобу, Чокмор, Ожок, Төбөй болобу. Нак ошол жерде орношуп калганынын бири ошол Саркавамды эстеп жүрүшүбүз керек. Сарка батыр. Себеби биз бирөө менен чабыш сагалап кетип калып, таарынып жолосо, ушул жерден көрмөй башка жашайм деп көчмөлөй эле экенбиз, кетип калчу экенбиз. Айрыкча багыштар. Багыштар гордый болот. Багыштар мындай эркин жүргөн жакшы көрөт. Мына ошонун айынан Ожок багыштардын ичинен делойлор чыккан экен, мына азыр генерал деле мактап атабыз. Буга чейин да Ожок багыш белгилүү болгон. Кан моюн Ожок багыш менен аты чыгып жүрөт. Бир үй билелүү тили менен турлап салып, тоғу менен качып кеткен, Тогустарга. Тогустарда 580 түтүн бар. Ошондон ары Акталага өткөн. Мына ушундай эл экенбиз. Гордый, айтканды берген Көкжал, өтө намыскөй жүргөн эл экенбиз. Ошон үчүн биздин тууган уруктар бар заман бололу. Баягындай терс касиеттерди түшүнөйлү. Цивилизация деп мына жерге талды айтып өттүм мен акам, агайым. Ошо бар жерде цивилизация өнсүн, өссүн, бирибизге бирибиз мээримдүүрөөк бололу. Анан баягы бутубуздан тартып эле көрөлбастык кылбай, ич тарлык кылбай, ошо кененирээк болойлу, келечек биздики деп ойлойм. Туура айттыңар, мына жаштар карагылачы, мына жерде Карагул авамын жаш балдары кулак салып угуп атат. Бизге үчүн приятно. Эки эсе приятно болду да, ушул сөздөр эсиңерде калат балдар. Ар дайым бир миндикте бололу, мен көп сүйлөп койсом кечирип койгула. Мен угуп аткандай болуп атасыңар да, баары эле карап турса мен угуп атат экен деп сүйлөп атам. Сүйлөй турган сөз да көп. Жүргүзө турган агитация да жок. Менде эч кандай шайлоо, саясат, паясат жок, алтындарым. Ушу абаларыбыздын арбактары ыраазы болсун. Şu Karagul avamın жатқан жери жайлы топырақ торқа болсын. Ой, менің ұрпақтарым бар екен, Құран оқыды бүгін. Дуа қылышты деп, бір разы ол одарылсын. Ошол арбақ разы болсана түйіге жашау болады дейді. Мынандай марекені башқары өткөріш қиын. Назан, Хуанчака, Азбекамдар көзден келіп алып қиын болады атасың, молодец. Азбекамдар, şu akalar zaman bolsun. Şu barısı, uşunday. Buna çıkan avalarız menen, akalarız menen, dostlar menen sıymıktan alı. Oşaların üy biliyorsun da, elingerde, ceringerde tınçlık bolsun. Merimdülük bolsun. Ağır kaçança kim ekeniz tanıp, ızat sıyda bölüm jüröreli. O min. Allah. Yemi, uşu 4 yıldan beri жоопты катчы болуш деген Нургазы, Шаболот авамдын урпагы, Сарке батырдын урпагы сүйлөп койсун. Мен атым Нургазы, Көкжайактан болом. Биз Сарке батырдын урпактарыбыз. Мына сиздерди көрүп аптан кубанычта сүйүнүп отурабыз. Аз толкунданып анча-мынча мен дагы Абдулла акам айтмакчы. Ката сөздөр аралашып кетсе туура түшүнөсүздөр деп атам. Бул жерде азыр эми Карагул абабыздын кылган бул эхсандары, абабызга кылган эхсандар кабыл болсун. Окулган Курандан, şu тамак аштан келген мыймандардан бүт сооп кызмат кылгандардан болгон сооптор Алла кабыл кылсын, жайын жаннаттан берсин. Бул азыр Байдөлөт атабыздын балдардын баарынан эле баатырлар чыккан экен. Мына Жумаке атабыздын урпактарынан Бочкон атабыз баатыр, Шаке атабыздын урпактарынан Карагул атабыз баатыр. Ошондой эле бизде Көкжайакта Шаболот атабыздын урпагы Сарке батыр деп Көкжайак айтылат. 1860 жылы азыр агайыбыз айтып кеткендей Карагул абабыз менен Сарке атабыз Кокон хандыгына чогуу барышкан. Бул окуя Кудаяр ханды тактан кулаткандан кийин ордуна Малабек ханды алып келишет. Малабек хан болгону ордодо 4 жыл гана хандыкта турган. Ошол убакта Малабек хан апасы Соно деп, Соно эжебиз Багыштын кызы болот.
Бұл бағыштарға өздерін жейіндеріне келіп салық салғаны келеді біздің өрөнге. Көгарт өрөніне келіп, анан бағыштардан ким бар? Ер сайышқа кемең шығасын деп, өзінің жеңілбес бір генерал сияқту гладиаторын ерістіп келеді да, азыр біздің тілден түшінігі бойынша. Ошол адамда анан бағыштар барды ойланып тұрып қалышады. Мына күнгөй бағыш, тескей бағыш болып, бардығы чоғыл тұрған кез, шындай мараке болып тұрған кезде. Анан ошонда біздің Сарке атауызды шығарат. Намысқем сен шығып қой, сен дағы шу мындай алду күштүлең деп. Бирок ошол убакта атауыз жаш кезден кыйла тайып, бираз курстуктан тайып калган убагы болот. Анан эми намыс үчүн мен чыгам деп, белине арканы ороп алып, кыл чылбырды белине ороп чыгат. Ошол убакта Малабек хан сый тамакка кирип кетет. Ер сайыш болуп атканда. Анан ер сайышты чыгып, сый тамакты жеп чыгып, анан кана багыштардан ким өлдү? Ким жеңилди багыштардан деп сураганда, ошол жердеги элдер багыштардан эч ким өлгөн жок, сиздин ээрчитип келген баатырыңыз өлдү дейт. Ошондо мындай болушу мүмкүн эмес, кандай менин баатырым жеңилбес, баатырым жеңилип калат деп караса, чындап эле өзүнүн баатыры жеңилген болот. Анан Сарке атабызды чакырат. Келчи берека, кандай адам болдуң экен деп. Ошол убакта караса, кең далылуу, куш жамбаш, көзү көк, өң түсү сары киши болгон экен. Анан сен атың ким дегенде, Сарке дегенде, мындан ары Сарке баатыр болосуң деген титулду Малабек хан берген экен ошондо. Ошо менен Сарке баатыр аталып, салык салууну азайтып, багыштарды мына ушу Көгарт өрөөнүнөн башка жакка жылдыруу саясаттары токтоп, нашествие деп коет го орустарга, мындай империянын келип кол салуусу, ошолор азайып, багыштар менен эсептешип, анан бизге баатырларың менен ордого өтүп мамиле кылып тур деп ошо мүмкүнчүлүк берген экен. Ошол убакта Карагул абабыз менен азыр ушу дал келип атат, 1860 жылдары ордого өтүп мамиле кылып турушкан. Ушул абалар. Эми сиздерди дагы көрүп, дагы кубанганым, 90 жылдары кыйынчылык болуп кетип, СССР деген империя кулап, завод фабрикалар иштебей калып, катташпай калдык эле. Бардыгыбыз кара курсактын күнүн көрүп калдык эле. Мына азыр ушу топтолгонубузда жыргалчылыктын заманы. Жыргалчылык болбосо биз мындай кылып топтолуп чай иче албайбыз туугандар. Бул дагы өтө жакшы заман. Бул Кыргыздын эң бир мыкты жакшы заманында турабыз. Дагы бир айта турган кебим, Абдулла ака айтып кетти, китеп боюнча деп. Буйруса китептин иштеп чыгуусу аягына чыкты. Дүйшөмбү күнү Ошко типографияга апарып, анын себестоимость деп коет го, өзлүк наркы канча болот, ошолорду өлчөп, китеп кандай көлөмдө чыгат, кармап көргөндө көрүнүшү кандай болот деген таризде дүйшөмбү күнү бара турган болуп атабыз. Бул боюнча мына Барпыда Искендар Авам экөөбүз отуруп иш алып барып атабыз. Аягына чыгуу өтө кыйынчылыкта турат. Бардыңардын салымыңар бар бул жерде. Фондторду топтоп берип атасыңар, санжыра жыйнап берип атасыңар, жоголгон тарыктарды издеп чогултуп берип атасыздар. Буга абдан салымыңар чоң. Буйруса мына октябрдын акырына чейин, айдын акырына чейин китебибиз чыгат. Биз акыркы мына ошол китептин мазмуну, анан кийин сырткы көрүнүштөрү гана калды, ошону оңдош керек болуп калды. Ушул эле жерлер бар. Анан ошол китептин чыгышына жакшы болду. Мына күтүлбөгөн себептер менен биз мындай аксакалдарыбыз, абалар чогулат деп күтпөдүк эле, чогулта албайбыз деп ойлоп аттык эле. Абаларыбыз келип чогулуп калдыңар. Ушул китепке эми дуа кылып койгула. Патаңарды бергиле ошо кызмат кылган балдарга. Ошол жерде канчадан бери мына чогултуп, Эралы досум баштап ошол акыркы
ушул күнгө чейин келип, уланып келеткан, кызмат кылып келеткан балдарга себеби бул жерде эч ким акча бербейт, кызыкчылык жок. Бул жерде ар бир ушу тууганым, мен багышмын, эли журтка кызмат кылам деген гана жүрөгүндө оту бар жигиттер чыгып, күн түн өзүнүн жанынан курбандык акчасы, ден соолугу, убактысын курмандык кылып, ушул мээнет кылып атат. Ошо балдарга бир пата кылып, дуа кылып койсоңуздар абалар. Дуадан мурун мен сөз айтып коеюн. Азыр мындай бурулган деле суроолор пайда болот. Нерде менин бир классташым отурат, сурап атат. Биз аксыздан келдик элек дедилер го деп коет. Сразу жооп берейин. Абалар, мынакей канкынын балдары сана бердим. Ошолордун кыйындары, жүрөгүндө жалыны барлар. Бираз бар жерде китеп брошюралар барларын баарын алып келип отуруп, канчадыр бир канча отурумдан кийин анан ушул вариант окончательный чечилди. Ой, бул туура эмес, Абдулла айтып койду деп ойлобогула. Менин чечимим эмес. Ошол жерде канкынын тобу Арык Багыш, Семен, Арстанбек, Чоткара деп коет. Ошо кар жооду биз, Мамбет, бардыгы бирип, бираз илими барлар, отуруп, салыштырып көрүп, талаш тартыштан кийин анан ушул вариант токтолду абалар. Ооба, биздикилер туугандарыбыз барып, бир тууганы болгондон барган, кайра келген, калып калган болгон. Анын эч коркунучу жок. Ушундай варианттан алыстабай, ойду чачыранды кылбай, бир вариантта жүрөлү. Ушундай маракелерде айтып жүргүлө. Кана балар, ким бата берет? Аксакалдардан. Же ажыкалар, о, неме кана? Мына жыйында отурабыз. Эң сонун, эң жакшы сөздөр айтылды. Ушул жакшы сөздөрдү, туура сөздөрдү биз дагы туура кабыл алып, бала чакасына туура жеткирели. Мына тууган балам неме китеп тууралуу, санжыра тууралуу айтат. Мунун сөзүн санжыра отуруп алып угушубуз керек экен. Мындай жерде бирибиз укпай калат экенбиз. Мына балам билимиң, илимиң мындарда өнсүн, өркүндөсүн. Дагы көбүрөөк кириш балам. Бир немеге жетишип алып бул чек эмес. Буга ошон чектин көп немесин өзүңө багынды. Буга ошон неме жакшы сөздөрүңдү, жакшы билимдерди элге таркат. Бизге жеткен биз таркаталы. Ушундай болуп балам элдин алдында жүзүң жарык болуп, илимди, билимди болуп, багыш элдин атын чыгарган жигиттен болуп жүрөм. Аллах акбар. Ömrün uzun bolsun. Yetkirip atkан bul da bizge. Personelli Abdullah. Oşo kızmatman boldu. Kara o men nasıldı işte uyuşturup bizi jetektep jege aytıp ketip Aksuga çeyre aparıp Bişkek başkentler aparıp atat. Neme Abdullah'ın da ömrü uzun bolsun. Den soğluğu çöң bolsun. Bala çakası menen tuğanırık dostlar kuda söğüktörü menen daima jakştırmasa yaşayan adamlar bolsun. Şunda işinin iyiliğinden bağır tapsın. Elini oğuzdan algan adamlar olsun. Aslında oblasta oğuz kalındı. Bundan da görüp oğuz kalındı. Şunda güçlü kadrolardan olsun. Abla bizi yeterken oldu. Biz daha şunda işki yetkirip, bunda oturursa jakştırmasa yaşayağımızga Joğorku jetekçilerimizde salımı çoğun. Yakında Kudağa şükür, mektep, balabakça, pensiyalarımızı koyup yollarımızda ondan oşunda tınç bolsun, den soğluğu çöң bol. Bala çakası tuğanır tınç bolup, şu bağ şeyler katarı oynayıp köpçülüğü versin. Amin. Allahu Ekber. Uşu ынтымақшылық үшін қылынып жатқан іштер айтылып жатады. Мына ушуға hareket қылған балдардың күш қуаты мындан да арта берсін, келечегі кең болсын. Анан bir қошымша біздің кейінгі балдарыбыз, кейінгі муындарыбыз жөнінде ойлойлу. Ушул балдарды өстүрөйлү. Аларды өзүнөн өзү да өспөйт. Ушерде турган улуу муун, орто муун, ушу муундар ошо келечек үчүн балдарды окутуп, билим алдырып, билимдүү кылып, мына азыр биздин арабыздан генералыбыз Кыргызстанды бийлеп атат. Биз буга кубанычыбыз керек. Мына ошондо кубанычтуу эр азамат балдарыбыз келечекте ушу биздин арабыздан чыксын, биздин балдарыбыздан, неберелерибизден чыксын. Обиен. Мустарака сөз сизде. Чыгарабыз деп чыгарып аткандарга ушу биринчи буну жетектеген Абдулла, анан экинчи Искандар ака, анан үчүнчү
atın Nurgazı. Uşularga Xuda den sağlık versin. Ömürleri uzun bolsun. Gelecekleri keng bolsun. Bala çakası menen, uy bülösü menen aman bolsun. Daima işleri aldığa jüre versin. Beş jamandık bolmasın. Abdullah bu kitap baştalarda baştagan bunda oңор emes semizle kitap çocuğu arıqtap ne bolur. Şu bunda bir yaka ömür versin, ömür uzun bolsun. Geleceğe bolsun. Amin. Sana başında söz bolup kaldı. O 4 ata bağış. Kırkağında bağı nimesi kılıp geldik. Akırı Karaoğlu'nun baldarına gelgen eken hem Karaoğlu'nun baldarı geçe oturup teyrek oturup, düz oturup, gengeşip bizim gençlerimiz inisiyatife götürüp koygan eken. Ertege ulak bulat doğanlar, ulak. Alaman ulak sorunu menen. Emi oşoğa biz aksakaldar, buna aksakaldардың төрағасы Тайрекеге söz bersek, nemesini aytıp koysa, anan bugün algandарды эле эртең келе бериңиздер, азыр bir атаганы бар экен Карагулдун балдарынан. Ошону ар топтун аксакалына берип коеюн деп атат. Assalamu alaykum tuğanlar. Hoş geldiniz. Eralı. Onu oğlandan gelin. Ellerin bağırın, sözlerin bağırın aytıp gitti mi? Yaxşı. Erten ulağız bolat, oşa ulağızga nerede göğünçe aksakallardan. Ulağa gelmey turganlar gelet de öldü negizi. Uşulağa kişine kolun az bolsa da berip koyalım. Sorun. Ağırdı sorundu. Az bolsa hem köpte görüp Uşa ulağa barbasanlar da barganlar köpü barады. Akın Bey Maksakal, Akın Bey başlar. Anan Töreoğlu böyle, Töreoğlu böyle, anan davaldık, anan o. Akınbek Toğunavı? Akınbek Toğunavı. Patayır koyasırak. Yıkılgan eksanlarına kabul bolsun, tinç bolgulu, aman bolgulu, ulağınlar jakşı ötsün. Rahmat. Yaşlarga balдар qaytып ketsin, gelip çabuk ketsin. Gerek. Ulaq tutkanlar gerek. Mah eseptep durur. Tuğanlarga şu sorun kiledi. Aksakallar. Kimge versek aksakal? Aksakal gibi. Jalpı uşerge gelgenderge. Mına. Şustolga. Boç koy şabolu bal bölüyor. Sultan. Hadi sen bunu topla ver. Gördün mü? Gelgenderge çay yok. Ulaq çağıp kettiler. Allah sakalı. Tamam. O şunu patağızı verip koyun. Töreoğlu'nun baldarına bul atalığa. Şu Karaoğlu'ka Ağaoğuz'un baldarı buna siler şu çayı çoğultup şu çay verip atasınlar. Silerge dağı Xuda ömür versin, ömürüңөр uzun, geleceğiңер keng bolsun. Tappanыңардын баракасын берсин, işleriңерде ийгилик болсун, кайда болбосун, жакшылыкта жүргөнүңөр насип болсун. Эч жамандык көрбөгүлө, daim жакшылыкта жүргүлө. Бала чакаңарга үй бүлөңөр тынч болгон. Анан эртең улакка келбей калса кандай болот? Келе берет. Жалпы şu gelgenderge şu sorunumuz aksakallar. Kalganı ertege çağ alasızlar tuğanlar. Dönerege ertege gelip ulak çağ. Allah Teala sizleri uzak ömür içinden soğuk versin. Keng peyil gitmez tölüp versin algan jarının teң karıglar. Önü öskülü. Uğul kıldarın reysa kıldı, bilimdü, jeteklerge kayrımdı bolsun. Gelecekte sizlerden da koşun emek okşoğun, Karagul çoğut ağlarımız okşoğun çoğun azamatlar çıksın. Ondan başka da bilimdüler var, daha göğüsün oşun. Önümüzü örgülü bulaşkın. Oşul jarkırap gün çağır meneslerge tiyip duruyorsunuz. Önümüz kilo. Bu nerede olsa taptaza kögar su sağıp duruyorsunuz, şu tuğda içip duruyorsunuz. Tüçet göz var. Ulaşı tekşin bolman, he? Benim okuçularım Jişanda koyat Kırgızda ilgerten. İlgerki bundan beri 200 yıl murda bir ötüp oşon mezgilde kılgan kızmatları menen oşondan uşul vaka çeyin ötkörgön kızmatları o urpaktarga gelip takalıp atkan gezken hazır. Bayatan beri özöde aksakaldardın, göksakaldardın, jaştарды, köy adamdardın jakşı sözlerini uktuk. Buna şu yerde uyuşturu komisyası buna Kuvanç aka, Nazan, Tayir aksakal. Hem uşulardın nemesi menen kalgan jaşları koşulup köptöp şu Karagul degen aksakal Ağaoğuz. Uşul öröngö mena şonun tanılıp
Kançalık dengelde oşa batırdığı kılgan emgekleri uşul gezge çeyin ulanıp gelatiptir mına. Oşon üçün oşondoy batırlardı estep, yeri jurttu, tuğan uruktu estep, o kılgan kızmatların dağı dаңазалап, жана аксакалдар айткандай, bir el aksakallar emez, жаштарды дагы жетелей келиш керек экен, көрсөтүш керек экен деп атат. Ошону дагы кошулуп келип, мындан да көп болуп, мындан дагы көп иштер, иш-чаралар өтүп, şu ayıllarda жакшы болсун. Мына биз дагы мен коңшу айылдан болом, ортоктон болом. Biz Kızköl ayıl hökümetine mına geçe jakында эле кошулдук да. Bizge öte жакшы болду. Şu ayıl menen, jurt menen ayıl hökümetибиz bul багыштыгандар менен илгертен jakalaş bolup, ilgerten yetektaş bolup, dastorkonda no biz dagı no çoңголот, Токтокой деген жерлерде şu Макатүстө мүрүздөлөрүбүз чогу, жашообуз чогу. Şu багыштыгандар менен ушунда жашап келгенбиz. Анан эми азыр биз эми мына ортокто мына ошакта жашап атабыз. Азыр эми бүгүн мындай иш-чара өтүп атат айылда. Өтө жакшы. Барыңыздарга ден соолук каалайбыз. Ушу уюштурган мына аксакалдарга, журтчулукка, эл журтка барыңыздарга. Дайыма бар болуңуздар. Эч убакта кемибеңиздер. Алла ден соолук берсин. Карыларга şu iman versin, жаштарыбызга Алла ден соолук берсин. Өнүп өсүп, şu багыштыгандардын дагы келечегин мындан да нары улап, жана айтып атат да китептер да бар дейт, башкалар бар дейт. Ушуларды дагы чыгарып, мындан да күчтүү эл журтка таанылган жок дегенде биз да эртең китептен окуп, ошол тарыхтарды билип калалы. Урпактан урпакка кала турган нерсе ушул. Барыңыздарга ден соолук каалайм, өмүр каалайм, бакубатчылык жашоо каалайм. Эч оорубаңыздар, ак дасторкон жайылып, мейман достуңуздар мындан да бийик ынтымак боло берсин. Рахмат. Аллаху акбар. Рахмат. Неден эки арадан Ekiden. Turup durad. Bunday yok. Ayağına koşma. Siz ortada oturun he. Kuma koyuyorsunuz. Yo he. Birinci nar. Birinci narcakları anan demem. Ortada oturun he. Bunda bıçak vardır bende. Kuşlarına kanalına var. Küçük İki tavaka bir. İki tavaka bir kara tavaka. İki tavaka bir kara tavaka. Bıçak verin he. Anca tavaka açmalı mı? Yok tavaka bir kere. O çektiğinde de 5 kara tavaka verin de sonra. Bıçak var mı? Oldu mu? Yok. Tört tane oldu. Tört tane yok. İki var, iki. Bu ne? Uyak dört. Tamam. O daha gına temsil etmek. Berekeli. Biz görüşeceğiz. Göster kaç tükendeyiz. Alın. Tabakla kaldı. Bugün şu Karakol degen ağzının aşkın balları öğrettir. Bana bir asakalatip etti. Dert aldı Karakol balları. Söndü bile düşemeydi. Biz yaktan çalдар Rasyağı barbar düğünde, balları düğünde. Süvet patpat östüralar göğetlerin. Demi ne deydim kara. Götürayını bilekti, Kudayın versin tilekti. Allah'ın dostatı menen Peygamber batasın versin, bayda öyletin versin. Bayışeler bartı olsun, avaşkalar nartı olsun, geliniler elsetli olsun, kızlarına elsetli olsun. Ekkenlerine asıllı olsun, bollarına akıllı olsun. Başыңарға bak konsun, үйіңерге kutlu olsun, tasarkanda bereki payız olsun. Ayıldın katırmanı olğula, üydün kutu tördün görkü olğula. Nevreni çoğ edip, nevrenin nanın jegele, çevreni çoğ edip, çevrenin çayın işkele. Bay şöyle akbatan adı verip, ek düğünü baktı olup, şu koron mal, bin örge balat olup, şu esene macırlar. Barınарға rahmat Karakoldu malları, Karakoldu tukumlar, cumhurkatı olmadı, tukumları iş bolğula. Ömürleri baraka, şu aşk bergenlere baş versin de, iş bolğula olur mu? Ya avalar, men jana aytып öttüm, her kim özünükini isteydi da.
Biz Nurgazi Köz çukuldaş oturabız. Şunday denekte bolgan bizdin avalarыбыз бар эле арабызда. Abdurasыл akam, Töre avam, ben de avam, Gümüş ukam. Mına oşuların urpakları belki otursa gerek şu yerde. Var mı? Otursa. Uşul Opol Toğday salımın koşkan uşu avalarыбыздın urpakları aman bolsun. Urpaklar bizdele urpaklarыбыз. Biroq baldarı var, ağalar var, iniler var. Uşul kişilerdi estegende biz ağır kaçan özüdün oturumlarda Kur'an okuyuz. Oşulara arnap dua kılabız ağalar. Mına hazır uğatkan bolsa uşul atın atagan ağalarыбыздın, inileribиздин жатқан жери жайлы болсын, топырағы торқа болсын. Ошонун ордун бош кылбай, жакын бир туугандары, баласы, чакасы болсо дагы бизге кошулуп, биз менен аракетте болуңуздар. Амин. Шуну эстеп коюн дедим. Ниет десеңерге, тилегиңерге жетсин. Şu bağışlardan çoğ Kırgızistan'a tanımalı reisler ötken, çoğ havalarımız ötken, bir çoğ atalarımız ötken, öyiz büyüzden. Şuların arvaqları qoldasın. Daima birimlikte olup, şu hıntımak bolup, görgön jerde assalamu aleykümde uçuraşıp жүрөйлü. Tınç bolgula, aman bolgula, dağı emiki jolu uçkanга çeyin aman bolalım. Amin. Allahu akbar. Mına barыбыз, mına şu 4 ata boslar dep koşup, bosların urpaqtары ekemiz. Allah Taalam barыбыздын bir-birimizge bolgon mehr muhabbatlarыбызды күчөтсүн, bir-birimizди сыйлашып, урматташып жүрүүгө Аллахым насип кылган болсун. Мына şu Карагул абабыздын балдары бүгүн şu аракет кылышып, барыбыздын башыбызды бириктирип чай берип атат. Ошол абабыздын рухун шат кылабыз деп şu Кур'ан окутуп атат. Аллах Таалам бардык кылган мына ушул хадайы ыхсандарын, мына şu кыттастырган таамдарынан бүткөн соопторду, мына şu бүгүнкү Кур'ан окулган керемети Кур'ан аяттарынан бүткөн соопторду Allah'ım nasip kılgan bolsun şu Töregül ababızga. Ошол абабыздын дагы жаткан жери жайлуу болсун. Аллах Таалам şu абабызга дагы бейиштин төрүнөн орун берген болсун. Калган мына şu урпактарына баарына ушул жакшы жашоолорду берсин. Баарыбыздын үй бүлөбүздө тынччылык, барчылыктар болсун. Баарыбызга Аллах Таалам ынтымакчылыктарды берсин. Бар бололук, бай бололук, баарыбыз бирибиз менен бирибиз ынтымак бололук. Амин. Aldı urmat kılgan bolуңуздар. Mına bir jakadan baş, bir jеңден kol çıgarıp, mınantip jakşыныka ötkөрүp, uşul ынтымагыңыздарды кылымдан кылымга узартып бериңиздер. Şu жаштар өнүп өссүн, жаштар ушул улуу муундардан сабак алгыла. Ушулардын жасаганын жасагыла, улуу муундар жайган дасторгонду жайгыла жаштар. Улуу муундар жетишкен, кадыр баркка жетишкиле. Айдан аман жылдан эсен болгула. Силердин Allah'dan tilep algan uğul kızlarınar kayrımduu, jetик, ilimdүү, bilimdүү, eldin geregine jaragan, mına bizdi mına tuğanыбыз aralashıp jüröt, Дзержинский olup jüröt. Kançöbek taşıyıp diye ötkürler çıksın bizden. Şu eldin geregine jaraşsın, tınç aman bolgulaşı. Oşo bayağı dayalı bayağı men aytkanday, gün erte çıkıp birinci erte şu yerge tiyip dura versin. Oşo gündön erте көрүп калган деп эрте ойгонсун жаштар. Уйкуну азайткыла, өнүп өскүлө, ден соолугуңар чың болсун, бала чакаң эсен бол, уулдардын урматын, кыздардын кызматын, келиндердин ысык жайын насип этип, эл алдында, Алла алдында жүзүңөр жарык болуп жүрсүн. Башбудан келген туугандар, аксакалдар, башбудан Эл журтка мени жакшы бакыт тирикчилик берсин. Жана жогоруда айтып кетти, биздин журт башчыларыбыз дагы адилет иштеп элдин алдында даражасы көтөрүп, жүздөрү жарык болсун. İlahim elimiz yurtumuz daim tinç bolsun, ынтымак бололу, birge olalım. Amin. Allahu Ekber. Şu bugünkü marakага kızmat kılgan baldar, kızlar, gelinler, Allah Taala bаарыңардын ден соолуңарды чың кылсын. Өмүрүңөрдү узак кылган болсун. Şu kolуңардан дарт көрбөгүлө, жалаң жакшылыктардын үстүндө кызмат кылып жүргөнгө Аллахым насип кылган болсун. Баарыңардын үй бүлөңөрдө, туган уруңарда жалаң тынччылыктар болсун, барчылыктар болсун. Аллах Таалам баарыңарды тилеген максатыңарга жеткизген болсун. Аллаху акбар. Эми урматтуу туугандар, мына биздин аксакалыбыз ал кездеме сөз берсек, сиз эми Болуп атат. Жакшыга жакын бололу, жамандан алыс бололу. Куш келипсиздер. Ичкен жегениңиздерге ыраазы болуңуздар. Мынантип туğançılık бар экен, туğan болуп атабыз. Туğandын турпак алтын дейт. Мындан кийин туğançылап жакшы иштер болсун. Biz bir-birimizi tanıgan balдар bilebиз. Bizden kийинки биздин келечек muğun, nebire çevrelerdi tanıştırıp, oşolordu bilgizip, köçede sizin bizim bolup sıylaşıp,
sırdaşıp, ıntımak bolup жүрeli. Amin. Tinç bolingizlar, xush kelibsizlar. Amin. Mına koy soyup, жылқының етін тартып жатады, андан сыртқары қой сойып тартып жатады. Мына ушул Назаңның өмірі ұзын болсын. Амин. Жалпы эле Каракулов атанын балдары бәрі өмірлері ұзын болсын. Мына 2 күндөн бері қызмат кылып аткан жерде келин, кыздар, жигиттер турат. Ушулардын да өмірлері ұзын болсын. Амин. Алла Таала бак берсин ушуларга. Ушул жаштар бар, карылар бар, карылардын ырысы бар деп, карысы бар. Амин. Карыларыбыз абыл tinç bolgula, aksakal bolup жүрөгүлө ошерде. Амин. Аман болалы, tinç болалы, билмеймин сыйлаш жүрөлү. Амин. Ne akı aka, sizlerge attı. Özünüzün operatör balağızdan özünüzün kulunuz. Şu adamı jakşılap pata verip koysanızlar ha. Bunu operatör balağı pata verip. Bunu kim atatkan balağı? Amin. Toğan urugum. Mına şu jigitте biz gelgenler bertin bayış kılıp atadi. Nar жүгүрүп, бер жүгүрүp. Şu balanın ömrü uzun bolsun. Össün, bala çakası ben tinç bolup. Şunda jakşı kızdırı işler jasap, soğup işler taap yürüversin. Yamanlık görme jakşının üstünde olsun. Oğuldardı üylep, kızdardı çıkarıp, jakşı baktılı üybilerlerden bolsun. Bizim aksakalımız, janağımızda klaslaşım aytmakçı, sancıraçımız, Tarıktın barın uşu dengelge alып keletken ağayımız, narı tuğanımız, akayımız, kuançı kemer jakşı çalıp pata verip koysanızlar. Үйүндө өтүп атат аксакалдар үйүндө өтүп атат. Uşu Boster'in baldарын bari sıylıp atasınlar. Baş göz bolup atasınlar. Ömürün uzun bolsun, işinde iyilik. Daima şu tuğanların arasında aksakal bolup жүрөт. Amin. Hurmatly tuğanlar, mana Hem özüңüzge. Bugün bardık. Altta çıkıp söylegenler bar, jakşı sözlerdi aytdı. Ынтымакчылыгыбызды aytdı. Bundan keyin ulay turgan jolubuzdu aytып bарын aytты. Yetip ketti. Men şu kalarım şu tuğanlar şu. Mundayla şu ынтымакчылыгыбызды arta versin. Tinç bular aman bolaylık aylыбызды. Jurtubuzda hem tinçlikler bolsun, amançılıkta bolsun. Amin. Uşul neni uyuşturup niyetip etken uşul mana Karakul ulunan tarkagandardын bardığını Allah Taala uzun ömür densoğluk versin. Үйүндөрүндө tinçlik amançılık bolsun. Ulunan urmat kızdan kızmat görüşsün. Jamanlık görüşsün önüme versin. Amin. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والتين وزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم ردناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكام الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد كان استغفر محمد عليه الصلاة والسلام جعلت بيتك محمد رسول الله Allah'ım sevgili ihsan sağlam Kur'an sağlam başladı. Bilip bilip çoğmak için getiren günü keçir olan kavrazan atoz olsun saklı Allah özüm yerim ömrüm hızlas ve içimizde kavrulan carık kılı Allah'ın anıldıklarının kolundan buraya la ilahe de subhanine ve tüm nazam la havle ve kuvvetin Allah Rabbi zidni anven Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar rahmetke ya arhamar. Evet Tuğanlar hazır. Geçele biz men aralaşıp uşu kekpeşin berip bizge akıllasatını aytıp ketken tuğanlarımız var ele ötüp ketken eken jana Mehmet Karim aka, Töre Mehmet aka, anan jana Abdurasul aka, anan Ninibiz Gümüşbek aka bir Kur'an okup koysunlar tuğanlar. Ova, жақсы болот.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد كنا دعوتنا واستغفر الله محمد عليك والسلام واستنجاب فتكتنا اللهم şebile pil ve çomak için getiren günlerini keçirelim. Havra zamanatı zaten saklayalım. Vezim yerine yarayın. Fiyatı için asla. La ilahe de subhanine ve untum nazarına. Havla kuvvetine Allah. Rabbena atina fid dunya hasenatan ve fil ahireti hasenatan ve qina azabennar. Rahmetka ya Rahman. Amin. Göster tuanlar. Rahmat. Göster tuanlar. Sizler ya tuanlar. Kapı. Жақсы tuanlar da tuanlar. Жақсы tuanlar. Avcı var. Ormekla bolğanda Eçme söz vermek. Şunu yapmak. Gel qo'y. Mas, deve anotar. O'tirsak shaytonimiz. Rahmat sana. Aptaldan. Ya akıl ben güneşliğimi tanırsın. Qana qanday bor? Yaxshi. Hey Mevlüt! Mevlüt! Çıkırma da da. Ар бир жакшылыгыңызды Нурзаман менен түбөлүккө сактап калыңыз.